Бизди апабыз келип алып кетебиз дейт да. Сот аткаруучулар менен келип биз талашат. Сот аткаруучулар өзүңөр чыкпасаңар биз силерди өз кармап салып беребиз деп бизди коркутушат. Үкөм экөөбүз барбайбыз ал жака. Сот аткаруучуну чакырылат, ишке чыгып кетпейби? Эме жана берки Минюстун кызматкери. Чакырчы. Сот аткаруучулар өзүңөр жөн чыкпасаңар биз силерди кармап, мажбурлап салып беребиз деп бизди коркутушат. Сен немечи, ким сот аткаруучусу, сен жооп бере берчи, ошо кандай кылыш керек мына? Бу ата-энесине баргысы келбей атат. Баланын укугу өзүнө жооп берген 18 жаштан өйдө болот да. Ага чейин болсо жана ким неме болсо, апикун болсо, энеси болобу, чоң энеси болобу, ошо ким мыйзам иретинде ким болсо, ошол жооп берет да. Ошон үчүн балдарды 18 жашка чейин жана неме ошо 14 жаштан кийин 14 жаштан кийин өзү чарса болот, э? Мен Анда сиз өзүм 16 түшүнүп бериңиз, жашымда. мына бала болсо кайрылып алат, баргысы келбейт. Азыр сиз канчага чыктыңыз? 16-га. 16-га? Эми азыр сиз 16-га чыгып турсуз, өзүңүз тандап алсаңыз болот негизичи. Бирок силердин мыйзамдуу өкүлүңөр азыр апаңарга, мамаңарга, өзүңөр төрөгөн апаңарга барышыңар керек негизи, мыйзам боюнча. Соттун буйругу чыгыптыр. Биринчи инстанцияда ушуларга апасына чыккан экен, облус сотта ошол жака чыгарыптыр. Соттун буйругу чечим аткарылыш керек. Азыр Жок. Мына соттун немеси чыкты, өкүмү чыкты. Анан чыккан менен бала барбайм деп атат да. Мына бала 16 жашка чыгыптыр. 10 жаштан кийин бала өзүнүн тандоосунда болот. Иә. 10 жаштан кийин бала өзүнүн тандоосунда болот. Кайсы жакта жашаганын өз тандайт бала. Анан азырында барбайбыз деп атат балдар. Ошон үчүн булар Верховсутка кайрылышыптыр. Кимге кайрышты? Верховсутка кайрылышыптыр азыр учурда. Ошо Верховсуттун чечимин күтөбүз.